Бул жерде мурда мындай дөңсөө эме болгондо жар болгон. Азыр ушул жана өнүктүрүү фонддон биздин айыл өкмөттөн акча бөлүнүп жана молду нияз урпактары менен чогуу ушундай эмеге келди да мондай эле бир боз дөң болчу да бул жердин баардыгы таш болчу. Эми алар жакта өстүрүп алсаң да Э, алар Кудай буйруса. Бул жерде суугарып садовниктер бар, баардыгын карап аркы менен суугарып Кудай карап буйруса. турсаң акча Сау. тиешеси Жакшы буйруса. суу өзүндө бар турбайбы Анан ушул жерде 19-кылымда Молдо Нияз ушул мындай камар деп коет, үңкүр деп коет. Ошол үңкүрдү эки комната кылып таш дубал менен сыртын тосуп, балдарга баягы суу өтпөй тургандай кылып, мындай жылуу кылып, ошол сырткыны кухня катары, ичиндегисин мектеп катары ушу колдонгон да ушул жерде. Анан биз баягы урап калып 200 жыл болду да урап калгандан азыр могу жаңыча ошол доорго ылайыктап ошол таш менен ошону каптап чыктык да баарын үңкүрдүн. Состояниясы азыркы күндө азыр жакшы. Биз эми коркпойбуз мындан кийин ушул мектеп үңкүр мындай курап калат деп коркпойбуз да. Кавказ жанагы эле таш менен Ага. бүтүп баштан алды Бул чекмеди жактарда ошондой эме ордун болгон. Баягы эмесинде көрүнгөндөй мындагы жана перспективный планда көрүлгөндө ушундай дарактар, арчалар ушундай жапжашыл болгон. Кудай бизге ушундай насип кылды. Азыр жапжашыл бойдон сонун шарт менен болуп калды. бул жер эмнеки? Бул жер Молдо Нияздын баласы Мурзакулдун үйү. Кирдик го Ага, бизге ооба ылдыйда. жанагы о очок эмне камини бар экен го ооба Бул жактан келсеңиздер болот. Мына бул жака чапканам. Мына 19-кылымдагы Молдо Нияз мектеби өнкүрүү деп бул жакта. Оо, ошол эски мен айткан жана состояниядагы ушундай эме мурда ушундай эме болгон да. Мектеп өнкүрүү болгон. Азыр биз ушу жаңылап, ушу заманбап кылып, анан урап калбастыгын жанагы техникалык коопсуздарды эске алып ушундай эме менен шарт менен бирок жарат. ушул үңкүр сакталып калган беле. Ушул үңкүр сакталып калган. Ошо могу ойдун түз эмес да ошон үчүн могу кыйшык кээ бир жери өйдө, кээ бир жери ылдый. Ошол состояниясында ушу сактап калдык да. Биз могу эски ушу чагылдырган сүрөт ушул. Жакшы Келиңиз. калпак кийип кыйната бирок. Келиңиз. Бул болсо атайын ушул композициясы жаралды да, ушул Молдо Нияздын балдарды сабак берип аткан балдардын ушул композициясы. Ушул элибизге ушундай эстелик ушул жерде калсын. Бул жерде очок. Abdike gel. Abdike gel de koy. Aydınlat gel. Ben oturuyorum. Ha ben de yeni yaraştı. Yaraştı. Yeni yaraştı. Yeni yaraştı. Meyren kişiler. Patriot çavuşlarındayken. Jelenin tarihini anmış ol yerden ayıp verip. Kanday çaştınakay çaştarı tarihi Молдо Нияз бабабыздын ошол мезгилдеги жаштарды окутуп, үйрөтүп, илимге, билимге тартканы бүгүнкү биздин жаштарыбыз үчүн сабак болсун. Бүгүнкү биздин жаштарыбыз үчүн тарыхты билип, тарыхты билип, ошол тарыхыбызды сыйлап, мындан ары илим, билимге эң жогорку деңгээлде, дүйнөлүк деңгээлде жетишүүгө аракет кылган жаштардан болсун. Бул биринчиси, анан экинчиси айтайын деген мына ушул музейди курушуп урап калган бирок сакталып калган үңкүрдү жакшынакай кылып реконструкция жасап жолун жасап тегерегинин баардыгын тең мындан ары өзүнчө бир экскурсиялык маршрутка киргизип эл келип тура турган жакшынакай музейни комплекске айлантырган областтын жетекчилерине, райондун жетекчилерине, анан ушул Молдо Нияз фондунун
өкүлдөрүн ошонун ичинде Айтмат мырзага чоң ыраазычылык билдирип кетчүбүз. Бул менимче туура болуп турат. Айтмат мырза, анын жанында жүргөн Азамат мырза жана башкалар баардыгынын эмгеги, баардыгынын эмгеги ушул жерде куруучулардын эмгеги бирик келип отуруп жакшынакай музейлик комплекс болуп турат. Эми ушул музейлик комплекске биздин элибиздин өзгөчө жаштарыбыздын аягы суубашын дайыма келип ушул жерге Молдонияз бабабызга ыраазычылыгын билдирип бата кылып элесин эстеп анан ошол илгертен калган улуу салтыбыз, бул улуу салт эмне? Билим. Билеги күчтүү бирди жеңет, билими күчтүү миңди жеңет деген кыргыздын улуу сөзү биздин жаштарыбыз билимдүү болгонго аракет кылышсын. Дагы болсо айтарым, ушу Молдонияз бабабыздын ардагы элибизди колдосун, журтубузду колдосун. Ал эми Молдонияз бабабыздын элеси кыргыз элинде түбөлүк калсын. 21-чи кылымга ылайыкташып кыргыз эмесиндеги кыргыз жыттанган боз үй түбүндөгү Молдониязды көтөргөн кишилердин жаңы музей. Бул жер менин оюмча сүрөттөр менен, жакшы сөздөр менен Молдониязын эмеси менен толуктолот деп үмүттөнөбүз да. Бул жерде мына илимдин докторлору Молдониязда Молдониязды чыгармаларын жараткан биздин инсандар. Мына могу Абдылабекович, мына Молдониязын эң үстүндөгү Молдониязын сөздөрү менен жакшы Аманат дүйнө алдамчы жалган, жарык дүйнө жалганчы деген сөз. Китептер бар бизде, эски китептер бар. Молдониязга чыгарылган китептер баардык жайгашкан да ушул жерде. Эки жүз жыл мурдагы китеп экен да бул. Ошол да. Ушундан окуткан. Ошол да. Мына тарыхтын тарых ушул бараклар болуп атат да, карабайсыңарбы? Eski kitabın ciddi tura var mı? Tura. Yakışı. Tamam. Bundan 30 yıl burada biz Молдонияз бабабыздын 170 жылдыгын өткөрүүндө Ош облусунун аким болчумун. Ал күндө ушундай кар кесене себелеп күн ушундай болуп турганда аны кайталанып атат. Мен кечеден бери өзүмчө жоруп Кудай тобу кайталанат экен деп анан менимче анын өзүнүн руху арбагы да ушу тазалыкты кааласа керек. Мындай чоң канаттанды мен белгилейм канчадагы Молдонияз бабабыздын ушул чыгармачылыгын изилдеп анын санаттарында кыргыздын тарыхы бар, өзү катышкан мезгилдин окуялары бар. Айталык Алымкул аталык Курманжан датка жөнүндө анын ырлары бар, өмүр жөнүндө атыгүл сүйүү жөнүндө анан Аткайым деген чыгармасы бар. Ошонун баарын изилдеп кыргыз алфавитинин тарыхын жаралыш хронологиясын этаптарын бөлгөндө мен мына башына Молдонияз болгон биздин кыргыздын төл акын жазгычы ушул болгон. Анан кийин Ош облусуна аким болуп келип калганында угуп калдым быйыл 170ке чыкмак. Ыя андай болсо бир мааракесин өткөрөлүк деп биринчи жолу мына туулуп өскөн ушул сел менен чогуу турган жерде Кызыл Булакта чоң маарекес өткөргөнбүз. Кыргыздын салтына жараша анан биз жанагындай ат чабыш кылып башка иштерин жасап анан республикадагы эң көрүнүктүү жазуучуларды чакырып мен Төлөн Касымбеков, Асанбек Стамптары башкалары келип абдан мыкты өткөн эл
şunçalık köp çoğulgan sebebi eŋsep kalsa kerek, köksöp kalsa kerek. Anday endik çoŋ bir ruhtun oyğunuş katar ötkörgünbüz. Kiyin soňra kitaplar çyzdyrat. Men öküngönüm men hökümet kestire jazgam oşonda. Öz eline kaytıp kelişi de boldu yazdım. Orus tilinde Slav Kırgızstanaga. Kiyin ak Kırgızçası men kitaplarım bar. A men öküngönüm kaytalap keteyin. Oşondan kiyin mana 180 жылды болду, 190 жылды болду. Ошондой чоң деңгээлде белгиленген жок. Бул менчи биздин кемчилигибиз деп ачык эле айткым келет. Ана кийинки 4 жыл болуп калды. Мен тааныганымды айтпат деген жигит өзүн айылдаштары менен кеңешип ушул ишти колго алып көбүш жасашты. Мен бишетте катыштым. Телебин дагы сүйлөп бердим. Ларда тынчы боюнча азыр эми көрүп атасыңар бүгүн андай улуттук деңгээлде иштин башталышы ана президент Садам Угушта келип эстелик ачышка катышты. Анан мына бул биз турган ыйык жер ана үңкүрдө окуткан балдардын жайын көрүп убагында мага да айтышкан эмес, мен көргөн эмесмин, мен буга да кубанып отурам. Улайым жакшы иш кылып үт тегиздеп жолдорун оңдоп тегерегин бетке келтирип коюштур. Ушул жер ыйык болсун. Такай бүт Кыргызстан боюнча илим билимди маданиятты урматтаган адамдар келип ушул зыярат кылып турсун. Ошон үчүн мен мына айткан шерин кошуна келгенине кечеден бери ыраазымын. Мен ушул киши келет дегенде мен коштоп келдим жана чогулалык деп ушунун өзү кыргыз элинин аксакалдарын жаштарында бириндигинин ынтымагын көрүнүшү. 15-инде чакырылган. Ватанын баласын жашаган үйгө чыксак. Чечебиз эле. Жок, баласы. Баласы бу? Мырзакул баласынын үйү бул жер. Айтсан жер бул. Азыр чебиз ишет. Мен чебиз ишет. Бүт үй иштерин буларга жыйган экен да? Эски буюмдар. Бүт болгон. Эки жеке ушул прибор урпактар окшойт. Саналар зениңиз бул. Кайдан мурда келди? Мен чебиресинин келини боламын. Бул сонун эле. Ушул үйдө сактап калып тарыхта калсын. Келечекте муундарга сабак болсун ушул деп сактап калып. Бузбай калганыңыздар да? Бузбай сактап калганыңыздар. Рахмат сиздерге. Сактап калганыңарга рахмат. Эми бул музейдин статусу көтөрүлдү. Эми сакталат. Чыгып кетсин, анан сиздер киресиздер. Болду. Суу тегермен таш. Биз эле көрүп калдык айылда тегермен үстүнөн лайын аягында. Ал жактан чыгып жатат. Ошол язатында канал болгон. Ошол ушунчу көтөрүшү А мына бар эле. Ушул жерге бир жыл мурда келгенде бул жерде ушундай эле мындай таштак үңкүр өзүнчө жер болчу. Анан келечекте 200 жылдыкта ушундай бир үңкүр музей кылабыз дегенде көпчүлүк ишенген эмес. Биз бүгүн 200 жылдык мааракенин алдында мына ушул Молдо Нияз өзү балдарды окуткан үңкүр мектебинин алдында турабыз. Кыргыздар дайыма билимге умтулган,
bilim aluğa şunçalık bir dilgir kalk ekendigin oşol Moldoniyazdan doğrundan baştap bugünkü günge çeyinki mezgil körgözöt. Moldoniyazdan bul öngkürü oşol eng algaçkı agartuuçu kanday şartta kanday jayda oşol jerde bilim berdi dep mындай бир элестүү oşol öngkürde бардыгы баяндалып атат. Ошон үчүн Moldoniyazdan 200 жылдыгын маарекесинде анын айкелин кадам жайга президент өзү келип ачып берип, анын ушул үңкүр музейинде кыргыздын менмен деген инсандары, легендарлуу парламенттин спикери Медеткан Шеримкулов, ушул 175 жылдык мааракесин өткөргөн Абдыганы Эркебаев баш болгон белгилүү инсандар келип, мына ушул жерде үңкүрдө болушуп, эстелигин ачып, мааракеге катышып аткандагы бул өзүнчө бир тарых. Ошон үчүн Moldoniyazдын үңкүрүнөн алган билимдин ошол мезгилдеги билимдин нуру мына 21-чи кылымда да бүтүндөй Кыргызстанга чачыла берсин. Бизди кыргызды эч качан байлык сактап калган эмес, кыргызды дайыма руханий байлык, дайыма билим, илим, кыргыздын марк насили, Конфуцийдин айткандан дагы ашып түшкөн макал лакаптары, Moldoniyazдын мурастары дайыма кыргызды сактап келген. Ошон үчүн биз руханий байлыкты биринчи орунга коюп, билимди биринчи орунга коюп, ушул Moldoniyazдын 200 жылдыгында кыргызга дагы бир дем күч берсин дейбиз. Бул азыр биз турган жер 19-чу кылымда балдарды билимге сугарган Moldoniyaz алгач агартуучу Moldoniyazдын мектеп өңкүрү. Бул жакта ушул биздин артыбызда турган мектеп өңкүр мурда эки бөлмөлүү болуп 19-чу кылымда ошол балдарга суу көтпөгөндөй баягы шарты менен эки комнаталуу үйдө балдарды биринчи жолу ушул жерде окуткан. Бул жергиликтүү бюджеттен ошо 1 миллион сом, ошол айында өнүктүрүү фонддон биз ушул сунуштап Кутбин Абдрахманович колдоп 3 миллион сом бөлүнүп, анан сырткары Moldoniyazдын урпактары тарабынан ушундай 19-чу кылымдагы мектеп өңкүр толук реконструкциядан өтүп мына колдонууга берилди азыр. Мына Moldoniyazдын аксакалдын үңгүрүндө отурабыз. Ушул жерде мына эртең балдар окугандары, жазылгандары бар экен. Ну,